Малды иним экөөбүз багабыз. Бул жылкы деген асыл тукум болот экен. Көп деле чөп той сурабайт экен. Буту менен тээп эле кыштан чыгып кетет. Анан быйыл эми кичине чөп тартышыраак болуп калды. Куракчылык болуп, кыш калың болбой оор жаабаса эле болду. Жайыт эми кышкысын баягы мал кар калың түшкөндөн кийин айылга чөт. Анан ушинтип эле жээктеп эле ушу аңыстардын жээктерине жайып күндүзгүсүн, кечкисин алып барып чөп салабыз бир сыйра. Жылкы деген баягы адамдын канаты да. Кыргыздар деген эле ата бабабыз ушу жылкы менен өзүптүр. Жакшы тор айгырыбыз бар болчу. Ошо тор айгырыбыз бүлүк чыгып, анан кийин казактар кошуна болуп бар жактан улак тартышып, анан кийин ошо тор айгырга кызыгышып аябай сат эле саткыла деп жанын койбой, анан атам 30 козго сатып ийген ошо айгырды. Анан казактар баягы күз келди, биз бияка көчүп кеттик, алар кетишти. Жылкы деген унутпайт экен өскөн жерин. 3 жылдан кийин баягы тор айгырыбыз кайра качып келген айылга. Биздин айылга качып келип күзүндө, анан аны биз жазга чейин бактык, сүйүнчүсүн берип аке жаке деп баягынан кайра алып кетишкен. Сатып ийгенден баягы уят экен, аны деле биз эметкен жокпуз. Сүйүнчүсүн алып эле баягы айгырды кайра бергенбиз.